8 стиха по 15. 8 ырсыптан баштап 15 ырсыпка чейин. Когда объявлено было повеление царя и указ его, когда собраны были многие девицы в престольный город Сузы под надзор Гигая, тогда взята была и Есфир, и в царский дом под надзор Гигая стража Джон. Падышанын буйругу менен токтомо жарыялангандан кийин Борбор шаар Шушанга көптөгөн кыздар чогултулуп, Эйгенин көзөмөлүнө тапшырылганда, Эстер да падыша үйүнө падыша аялдарын катарына Эгейнин көзөмөлүнө алынган. И понравилась эта девица глазам его, и приобрела у него благоволение, и он поспешил выдать ей притирания и все назначенные на часть ее, и приставить к ней 7 девиц, достойных быть при ней, из дома царского, и переместил ее и девиц ее в лучшее отделение женского дома. Бул кыз Эйгеге жагып, андан ырайым тапты. Ошондо Эйге майлоочу заттарды жана ага арналган нерселердин баарын бергенче, ошондой эле падыша үйүндөгү кыздардан анын жанында болууга тытыктуу болгон 7 кызды койгончо шашты. Аны жана анын жанындагы кыздарды аялдар турган үйдүн эң жакшы бөлмөсүнө жайгарышты. Не сказывала Есфирь ни о народе своем, ни о родстве своем, потому что Мардохей дал ей приказание, чтобы она не сказывала. Эстер өз эли жөнүндө жана өздеги жөнүндө эч нерсе айткан жок, анткени Мордохай айтпа деп үйрөткөн. И всякий день Мардохей приходил к двору женского дома, чтобы наведываться о здоровье Есфири и о том, что делается с нею. Мордохай Эстердин ден соолугун, аны эмне кылып жатышканын билиш үчүн ар күнү аялдар турган үйдүн короосуна келип турду. Когда наступало время каждой девицы входить к царю Артаксерксу, после того, как в течение 12 месяцев выполнена была над нею все определенное женщинам, ибо столько времени продолжались дни тирания их, 6 месяцев мировым маслом и 6 месяцев ароматами и другими притираниями женскими. Ар бир кыздын айкаш Бейрош падышага кирүү маалы келгенге чейин аларды майлоочу заттар менен, башкача айтканда 6 ай мира менен 6 ай жыпаржыттуу заттар менен аялдардын ар кандай майлары менен майлашчу. 12 айдын ичинде аялдарга белгиленген шарттын бардыгы аткарылып бүткөндөн кийин гана кыз падышанын үйүнө кирчү. Тогда девица входила к царю, чего бы она ни потребовала, ей давали все для выхода из женского дома в дом царя. Аялдар үйүнөн падыша үйүнө кириш үчүн кыз эмнени талап кылса, ага ошонун бардыгын беришчү. Вечером она входила и утром возвращалась в другой дом, женский под надзор Шазгаза, царского евнуха, стража, наложниц, и уже не входила к царю, разве только царь пожелал бы ее, и она призывалась бы по имени. Кыз кечинде кирип, эртең менен аялдарга даярдалган бөлөк үйгө күң аялдарды кайтарган падышанын Эбнухош Шашхаздын көзөмөлүнө кайтып келчү. Андан кийин падыша өзү кааламайынча, аты айтылып чакырмайынча ал падышага кирчү эмес. Когда настало время Есфир, дочери Аминадава, дяди Мардохея, которые взяли ее к себе вместо дочери, идти к царю, тогда она не просила ничего, кроме того, о чем сказали ей Гигай, евнух царский, страж Джон, и приобрела Есфир расположение к себе в глазах всех видевших ее. Мордохай асырап алган агасы Абыгайлык кызы Эстердин падышага кирер маалы келгенде, ал падыша аялдардын кайтарган падышанын Эбнуху Эйгенин айткандан башка эч нерсе сураган жок. Эстерди көргөндөрдүн бардыгы жактырып калышты. Есть книга пастора Оксупака. Пастор Оксупактын китеби бар. В этой книге он рассказал, что человек, пока не встречается с теми, которые лучше его, не может увидеть свой настоящий вид, говорит. Ал китепте ал негизи адамдар өзүнүн жакшыраак адамды көргөнгө чейин өзүнүн жүзүн көрө албайт деп жазылган.
Он примером рассказал, что был шахматист, который у дома, да, там написал, что надпись, что в этом мире самый лучший это шахматист, это живет в этом доме. Мисал келтирип китебинде жазган шахмат жөнүндө ал бир шахматчы өзүнүн үйүнүн алдында илип койгон. Бул жерде эң мыкты дүйнөдөгү шахматчы жашайт дейт. И один старик смотрел это, потом туда вошел в этот дом. Бир кары адам келип ал жака карап, анын ошол үйгө кирген. Давай мы играем в шахмат, да? На что? На 300 серебряников. Кел биз шахмат ойнойбуз, биз 300 күмүшкө ойнойбуз. Если вы выиграете, тогда я вам дам моего осла. Это стоимость больше 300 серебряников. А если я выиграю, тогда вы дайте мне 300 серебра. Эгерде мен утсам, мен өз өчүгүмдү сизге берем. Эгерде сиз утулсаңыз, сиз мага 30 күмүшчү бересиз деп айткан. И потом тот шахматист, который лучшим считал, он выиграл. Жана өзүн эң мыкты шахматчы деп эсептеген ошол шахматчы ал жеңген. И старик отдал своего осла и ушел. Жана ал кары адам өзүнүн эшегин калтырып кеткен. Тот шахматист, да, ему было очень приятно. Ал шахматчы утканда абдан ага жаккан. Вот я же самый лучший игрок. Мына мен эң мыкты шахматистмин. И он так хорошо, да, именно ухаживал за этим ослом. Ал абдан жакшы караган эшекти. И кормил, и помыл, это хорошо ухаживал. Жууп, тамак берип, абдан жакшы караган. А неделю прошло, Бир жумадан кийин а этот старик и снова пришел в этот дом. тиги кара адам кайрадан кайтылып келди ошол үйгө. Давайте мы еще раз играем в шахмат, говорит. Келгиле дагы бир жолу биз шахмат ойнойбуз. Эй, тот человек, хозяин дома, говорит, вы же вообще плохо играете, вы опять потеряете деньги. Ал ошол шахматчы кожоюн, сиз жаман ойнойсуз да, азыр кайрадан утулуп каласыз. Ничего страшного, если я проиграю, тогда я 300 серебряников я отдам вам. Эч нерсе эмес, эгерде мен сизге утулсам, 30 күмүшчү мен сизге берем. Дом этого хозяина было очень приятно. Кожоюнга абдан бул нерсе жакты. В прошлый раз он мне дал своего осла, теперь он хочет дать мне деньги. Мурдагы жолу алмай өзүнүн эшегин калтырып кетти, эми бага акча бергиси келип жатабы. Но когда стали играть вдвоем, Качан экөө ойноп баштаганда, почему-то на этот раз не как в прошлый раз. бул жолкусунда мурдагыдай эмес. Этот старик очень хорошо играет. Ал кара адам абдан жакшы ойногон. Уже не было никакого выхода, и в конце концов шахмат, это хозяин дома проиграл. Аягында эч кандай жол жок калып, ошол кожоюн утулуп калды. И старик говорит, ой, теперь мы как договорились, да, давайте я своего осла я заберу обратно. Биз келишкендей эле, келгиле мен өз эшегимди алып кетейин. Это хозяин дома никак не мог понять. Үйдүн кожоюн эч түшүнө алган эмес. Он в прошлый раз плохо играл. Мурдагы жолу жаман ойногон. Как за неделю он стал так хорошо играть? Кантип бир жуманын ичинде ал жакшы ойноп калды. Он следовал за ним и спросил, Ал артынан барып сурады. а вы почему вдруг стали так хорошо играть? Сиз кантип мынча жакшы ойноп калдыңыз? И старик улыбнулся, да? Ал абдан жылмайып, А вам это не рассказал? мен сизге айтып берген жокмунбу? Объясни, пожалуйста. Мага түшүндүрүп бериңизчи. Я ослом, да, осле я пришел в город, там написано, что животного не пропускай написано. Мен эшек менен шаарга келгенде жаныбарлар менен кирүү болбойт деп жазылып турган. Мне нужно было неделю своего осла кому-либо поручить. Мага бир жуманын ичинде өз эшегимди бирөөгө тапшырыш керек болчу. Поэтому в прошлый раз я проиграл. Ошондуктан мурдагы жолу мен жеңилдим. А теперь у меня дело город закончено. Эми менин шаардагы бардык жумуштарым бүттү. Мне надо домой возвращаться. Кайрадан үйгө кайтышым керек. Поэтому я выиграл. Ошондуктан мен кайрадан жеңдим. Хозяин дома, он сразу побежал, и где написано лучший игрок шахматист, это сразу снял. Үйдүн кожоюну ошол нерсе болгондон кийин эшикке чыгып, ошол жазууну алып салды. Когда душа человека смиряется, Качан адамдын жүрөгү ылдыйлайт. когда в своем доме, да, между окружающими, да, он хорошо играет, правда. Качан өзүнүн айланасында жакшы ойногондо, Тогда пока не встречается с теми, которые гораздо лучше играют, пока не может смириться. бирок өзүнүн жакшыраак адамды көргөнгө чейин ал Когда он встретился с таким человеком, который уровень, да, шахмата гораздо лучше, чем он, качан ал өзүнүн дагы мыкты ойногон шахматистти көргөндө, жолукканда, тогда ему стало стыдно. О, я какой глупец, я, оказывается, вообще никто. ал абдан уянып, абдан анынчтуу болду. Мен абдан акылсыз экенмин. Мы тоже такие люди. Биз дагы ошондой адамбыз.
Среди вас у кого-то рост 165, Сиздердин араңыздарда кимдир бирөөнүн бою 165. тогда не можем говорить, что это высокий рост, да? Биз ал бойду узун деп айта албайбыз. Но даже сравнивая с теми, которые 160, 155, считают, что я высокий считаю. Бирок 160 же 155 сантиметр бойдогуларга салыштырганда ал мен узунураакмын деп эсептейт. Среди вас кто именно 100 метров может побежать именно за 15 секунд? Сиздердин араңыздарда 100 метрди ким 15 секунд ичинде жүгүрө алат? Это не можем говорить, что совсем быстрый. Бул абдан бат деп айта албайбыз. Но сравнивая с теми, которые 18 секунд, 20 секунд, тогда он считает, что я быстро бегаю. Бирок 18 же 20 секундага салыштырганда мен батыраак чуркайм деп эсептейт. Поэтому у нас нету такой меры, чтобы точно мерить себя. Ошондуктан бизде өлчөө мүмкүнчүлүгү жок. Бизди өзүбүздү өлчөй алыш үчүн. Поэтому Бог нам дал стандарт. Это что? Это что? Библия. Ошондуктан Кудай бизге стандарт берген, бул эки китеп. Когда вы Библию читаете, Кычан сиздер эки китепти окуганда, тогда на основании Библии вы точно увидите себя, на самом деле, кто мы. ошондо китеп окуп жатканда чынында өзүңүздөр ким экениңиздерди көрө аласыздар. Да, для кого-то 1 сантиметр столько большой, Кимдир бирөө үчүн 1 сантиметр абдан чоң, а для другого 1 сантиметр такой маленький, а башка үчүн ал абдан аз. тогда они не могут мерить. Анда алар өлчөй алышпайт. Поэтому всемирный стандарт есть. Ошондуктан дүйнөлүк өлчөө мүмкүнчүлүгү бар. Давайте мы делаем, что 1 сантиметр столько, Дүйнөлүк өлчөм бул 1 сантиметр мынча болот деп. 1 килограмм столько. 1 килограмм мынча болот. На этом основании мы могли мерить. Ошонун негизинде биз өлчөй алабыз. Также, чтобы именно точно знать состояние нашей души, это только Библия показывает. Ошондой эле биздин дагы жүрөгүбүздү биле алыш үчүн эки китепте көрсөтүлгөн. Библия что нам говорит? Эки китеп бизге эмне дейт? Мы посмотрим одно слово. Бир жазууну карайбыз. Евангелие от Матфея, 5 глава, 48 стих. Матай 5 бөлүм 48-ырсап. Матфея, 5 глава, 48. 5 бөлүм 48-ырсап. Итак, будьте совершенны, как совершен Отец ваш Небесный. Ошондуктан асмандагы атаңар кандай жеткилең болсо, силер дагы ошондой жеткилең болгула. Что здесь говорит? Бул жерде эмне жазылып турат? Будьте совершенны, как совершен Отец твой нам Небесный. Асмандагы атаңар кандай жеткилең болсо, ошондой болгула деп жазылып турат. Вы между вами сравниваете, да? Өзүңүздөрдүн ортосунда салыштырасыздар. Так, кто-то умнее, Кимдир бирөө акылдуураак, кто-то добрее, кимдир бирөө боорукер, кто-то красивее. кимдир бирөө сулуураак. Но если вы сегодня сравниваете вас с Богом, Бирок азыркы тапта эгерде өзүңүздөрдү Кудай менен салыштырсаңыздар, если среди вас есть человек, я красив, столько Бог красив. мен Кудай кандай сулуу болсо, мен дагы ошондой сулуумун деген барбы? Я умный, столько Бог умный. Кудай канчалык акылдуу болсо, мен дагы ошондой акылдуумун деп эсептеген барбы? Я добрый, сколько Бог добрый. Кудай канчалык боорукер болсо, мен дагы ошондой боорукермин Есть ли такой деген человек? эсептеген барбы? Но Библия что говорит? Бирок эки китеп эмне деп жатат бизге? Будьте совершенны, как совершен Бог. Кудай кандай жеткилең болсо, ошондой жеткилең болгула деп жазылып жатат. Однажды Петр спросил у Иисуса: Бир жолу Петр Исадан мындай деп сураган: если брат мне согрешил, эгерде менин байкем сколько нас прощать ему? канча жолу кечиришим керек? До 7 раз прощать достаточно? 7 жолкуга чейин кечирсем жетиштүүбү? Иисус отвечает: Иса жооп берген: даже 7 7ден 70 жолу. даже 7 раз, 7ден 7 жолу. тогда не 70 жолу. только 490 раз, Бир анда жалпысынан 490 эмес, даже больше. андан дагы көбүрөөкпү? Поэтому пока Петр с Иисусом не общался, Петр Иса менен маектешкенге чейин он считал, что я самый лучший. ал мен эң мыктымын деп эсептеген. Потому что вокруг меня люди даже 3 раза не могут прощать. Антени брат. мен айланамда байкесин 3 жолу да кечирген бир туугандан адам жок. Я же могу до 7 раз прощать. А мен болсо 7 жолкуга чейин кечире алам. Я самый добрый. Мен эң жакшы адаммын. Он так думал, Ал ошентип ойлогон. но когда начал разговаривать с Иисусом, Бирок качан Иса менен баарлашып баштаганда, когда он сравнивал себя с Иисусом, ал өзүн Иса менен очень стыдно. салыштырганда абдан уялылган, аянычтуу болгон. 490 раз. 490 жолубу? Ой, стыдно мне. Ой, абдан уялып жатам.
Я всего 7 раз прощаю, потом я думаю, что я добрый. Мен 7 жолу гана кечире алам, анан мен өзүмдү ошондуктан жакшы деп эсептейм. Оказывается, я вообще никто. А мен болсо эч ким эмес экенмин. Так же вы сравниваете себя с Богом, Ошондой эле сиздер дагы өзүңүздөрдү Кудай менен салыштырасыздар. автоматически ваша душа смиряется. Автоматтык түрдө сиздердин жүрөгүңүздөр бекитилет. Какой я грязный человек, Кандай мен таза эмес адаммын, какой я злой человек, кандай мен жаман адаммын, какой я лукавый человек. кандай мен эки жүздүү адаммын. Когда между вами сравниваетесь, Качан өзүңүздөрдүн ортоңуздарды салыштырганда, тогда смысла нету. анда мааниси жок. Дети, Кичинекей балдар между ними сравнивают. өздөрү менен салыштырганда, Я самый умный, мен эң акылдуумун, я самая красивая. мен эң сулуумун. Вы смотрите на детей, да? Сиздер балдарга карайсыздар, Смеетесь, да? анан күлөсүздөр. Ну, эти дети Бул просто. жөн эле кичинекей балдар. Они ничего не знают. Алар эч нерсе билишпейт. Но когда они растут, Бирок качан алар чоңойгондо, они в глобальном мире, они поступают, алар бул дүйнөдө жашашат, тогда они увидят. алар көрө алышат ошондо. Оказывается, они не умные, Алар акылдуу эмес экендигин, оказывается, они красивые. сулуу эмес экендигин. Пока между ними сравнивают, Качан өздөрүнүн ортосунда салыштырганда, они считают, что я умный, алар мен акылдуумун деп эсептейт, они считают, что я красивый. ал мен сулуумун деп эсептейт. Это детский взгляд. Бул кичинекей адам, кичинекей баланын кароосу. Немножко человек подрастет, Качан адам кичине чоңойгондо, понимая больше, шире, глубже мир понимает, бул дүйнөнү тереңирээк жана чоңураак түшүнө алганда, тогда увидит себя, оказывается, я вообще ничего не знаю. ошондо өзүн көрө алат. Чынында мен эч нерсе билбейт экенмин. Поэтому, когда вы читаете Библию, Ошондуктан качан сиздер китеп окуганда, это стандарт для души всех нас. бул стандарт биздин жаныбыз үчүн стандарт. Поэтому, читая Библию, вы по-настоящему увидите себя. Ошондуктан китепти окуп жатканда чыныгы өзүңүздөрдү көрө аласыздар. С людьми сравнивая, я добрый, это смысла нету. Адамдар менен салыштырып, мен жакшы адаммын дегендин мааниси жок. Вам нужен стандарт. Сиздерге стандарт керек. Перед Богом Кудайдын алдында сравнивайте себя. өзүңүздөрдү салыштырыңыздар. Библия что говорит? Китеп эме деп жатат? Будьте совершенные, Жеткилең болгула. как совершен Отец ваш Небесный. Асмандагы атаңар жеткилең болгондой эле. Да, теперь вам надо вас себя с кем надо сравнивать? Эми сиздер өзүңүздөрдү ким менен салыштырыңыздар керек? С Богом надо сравнивать. Кудай менен салыштырыш керек. Тогда среди вас кто может говорить, что я добрый? Анда араңыздарда ким мен жакшы адаммын деп айтылат. Кто может говорить, что я умный? Мен акылдуумун деп айтылат. Поэтому из-за того, что люди не себя именно поставят перед Богом, Ошондуктан Кудайдын алдында өздөрүн койбогондугуна байланыштуу, поэтому большинство людей считают, что я умный. көп адамдар мен акылдуумун деп эсептешет. Большинство людей считают, что я добрый. Көбүнчөсү мен жакшы адаммын деп эсептешет. Поэтому их душа не опустошается, Ошондуктан алардын жүрөгү ылдыйлабайт не смиряется. жана макулдашпайт. Пока в стакане там есть молоко, Стакандын ичинде сүт болгондо, там чай нальет, чай койса, тогда это не чистый чай. анда бул таза эмес чай. Это чай с молоком. Бул чай сүт менен. Да, туда колу нальет, Ал жака кола койсак, это не чистая кола. бул таза кола эмес. Сначала вылить все, Биринчи бардыгын төгүп туруп, сначала опустошить все, биринчи тазалап, потом колу нальет, андан кийин кола койсак, тогда чистая кола. анда таза кола болот. Также, пока в вашей душе я добрый, я умный, это пока стоит, Ошондой эле сиздердин жүрөгүңүздөрдө мен акылдуумун, жакшы адаммын деп турганда, туда мудрость Бога не попадает. Кудайдын акылмандуулугу түшө албайт. Туда святость Бога не попадает. Кудайдын ыйыктыгы ал жака кире албайт. Там именно святости Господа туда не попадает. Кудайдын ыйыктыгы ал жака кире албайт. Поэтому сначала надо это вылить. Ошондуктан биринчи аны тазалаш керек төгүп, Сначала надо опустошить. тазалагандан кийин, Как нужно опустошить? бирок кантип тазалаш керек? Два пути есть. Эки жол бар. Вы читаете Библию, Сиздер китепти окуйсуздар. читайте Библию и перед словом сравнивайте себя. Китепти окуп, китептин жазуунун алдында өзүңдөрдү салыштырасыздар. Перед Богом вы поставите себя. Кудайдын алдында өзүңүздөрдү коесуздар. Тогда Слово Бога смиряет вас. Ошондо Кудайдын сөзү сиздерди макулдаштырат. Слово Бога опустошает вас. Кудайдын сөзү сиздерди бошотот. Но если вы этого не делаете, Бирок эгерде сиздер буну кылбасаңыздар, Библию не читаете, китепти окубасаңыздар, перед Словом Бога не можете смириться. Кудайдын алдында, Кудайдын сөзүнүн алдында макулдаша албайсыздар. Тогда через жизнь только смириться надо. Анда өмүрдүн негизинде гана макулдашабыз.
однажды перед царем Саула Голиаф появился. Бир жолу Шаул падышанын алдында Голиаф пайда болгон. До появления Голиафа Саул везде побеждал. Шаул дайыма жеңчү Голиаф болгонго чейин. Пайда болгонго Поэтому чейин. Саул, он не надеялся на Бога. Ошондуктан Шаул Кудайга таянган эмес. Бог хотел смирить Саула. Кудай аны өзү менен макулдашкысы келген. Бог Шабулду. хотел опустошать Саула. Кудай Шабулду бошоткусу келген. Поэтому послал Голиафа. Ошондуктан ал Голиафты жөнөткөн. Вы знаете, кто Голиаф? Голиаф ким экенин билесиздерби? Больше 3 метров рост. Анын бою 3 метрдей. Если я стою перед Голиафом, Эгерде мен Голиафтын алдында турсам, я где-то половина. мен анын жарымы роста гана его. болом. Такой Голиаф просто один раз копьем, один раз ударит. Эгерде бир жолу эле урса ошондой адам, 5-6 человек сразу на месте падают. 5-6 адам ошол эле орунда жыгылышат. Все испугались. Бардыгы коркушту. Никто не смеет против Голиафа поступить. Голиафка каршы чыга албайт. Что обнаруживается? Эмнени көрө алабыз? Я думал, что я хороший царь. Мен жакшы падышамын деп Я эсептеген. хорошо воевать умею. Мен жакшы согушту жүргүзө алам деп. Но перед Голиафом Бирок Голиафтын алдында абсолютно ничто. эч ким эмесмин. Бог так обучает нас. Кудай бизди ушинтип үйрөтөт. Вы считаете, что я умный? Сиздер мен акылдуумун деп Вы эсептейсиздер. считаете, я мудрый? Мен абдан акылдуу адаммын деп Тогда эсептейсиздер. Бог послает Голиафа. Ошондо бизге Голиафты жөнөтөт. Вообще нашими силами невозможно решать. Биздин күчүбүз менен чече албай турган нерсе. Нашими способами невозможно решать. Биздин ыкмаларыбыз менен чече албай турган нерсе. Перед таким вопросом Ошондой суроонун алдында только человек обнаруживает себя. бир гана өзүн көрө алат. Оказывается, я никто. Чынында мен эч ким эмес экенмин. Человек, который считает, что я красивая, Мен өзүмдү сулуу деп эсептеген адам автомобиль аварию попадает, автомобилдүү кырсыкка учурайт. тогда красота тут временно исчезает. Анда убактылуу сулуулук дагы жок болот. Мы действительно, если через слово мы не смиряемся, Эгерде чынында биз Кудайдын сөзүнүн алдында макулдашпасак, через жизнь надо смириться. анда биздин жашообуз аркылуу Через Голиафа надо смиряться. Голиаф аркылуу макулдашыш керек. Поэтому именно блаженный человек, Ошондон эң жакшы адам Псалом 1, Псаломдо жазылган, Забурда день и ночь размышляет о законе Божьем. эртең менен кечке чейин Кудайдын мыйзамы жөнүндө ой жүгүртөт. День и ночь перед словом себя поставит. Эртең менен кечке чейин Кудайдын сөзүнүн алдында өзүн коет. Тогда наша душа перед словом смирится. Ошондо биздин Кудайдын сөзүнүн алдында жаныбыз макулдаша алат. С того момента слово Бога попадает в нашу душу. Ошол учурдан баштап Кудайдын сөзү биздин жүрөгүбүзгө кирет. Теперь слово Бога что говорит? Мы так двигаемся. Эми Кудайдын сөзү бизге эмне десе, биз ошол сөз менен кадам таштайбыз. Мы Жылабыз. начинаем получить водительство от слова Господа. Кыймылдап Кудайдан биз жетектөө алабыз. Дальше вы общаетесь со словом ближе. Жана сөз менен жакыныраак баарлашасыздар. Тогда слово Бога вас ведет за пределом вашим, вас выведет. Ошондо өзүңүздөр сиздердин мүмкүнчүлүгүңүздөрдүн дагы чоңураак нерсеге алып барат. Вы начинаете заниматься такими делами, которые в вашей жизни никогда вы не занимались. Сиздер өмүрүңүздөрдө эч качан кылбаган иштер менен алек болуп баштайсыздар. Это когда начинается? Бул качан башталат? Когда через слово ваша душа опустошается, Качан сөз аркылуу сиздердин слово Бога начинает вести вашу жизнь, жүрөгүңүздөр Кудайдын сөзү менен макулдашканда, жана жетектегенде, тогда дальше слово Бога может вывести вас за пределом вашим. ошондо Кудайдын сөзү өзүңүздөрдүн мүмкүнчүлүгүңүздөрдү дагы сыртка алып чыга алат. Там вы увидите великое деяние Бога. Ошол жактан улуу Кудайдын ишин көрө аласыздар. Тогда вы скажете, что это не я. Ошондо, бул мен эмесмин. Я не могу такое делать. Мен мындай кыла албайм. Это Бог. Бул Кудай. Давид победил Голиафа. Дөөт Голиафты жеңе алды. Он же не сказал, что я победил. Ал мен жеңдим деп айткан жок да. Это за пределом Давида. Ал дөөттүн сыртында болгон. Когда человек получает руководство Бога, Качан Кудайдан жетектөө алганда адам, в жизни этого человека такое деяние Бога проявляется. ошол адамдын жашоосунда ушундай нерселер боло алат. Тогда мы увидим, что действительно живой Бог со мной. Ошондо чыныгы төрө Кудай мен менен экендигин көрө алабыз. Тогда мы говорим, что действительно Он жив, Он со мной. Ошондо чынында ал тирүү жана мен менен деп айтабыз. Большинство людей так не живут. Бирок көбүнчө адамдар мынтип жашашпайт. Потому что через слово не может смириться. Анткени Кудайдын сөзү менен чогуу макулдаша албайт. В церкви приходит,
жыйынга келишет. Какое слово не слушали бы, Кандай гана сөз укпасын, все равно поступай по-своему. өзү каалаган нерсе менен жашашат. Церковь приходит, Жыйынга келишет. какое слово не слушали бы, Кандай гана сөз укпасын, все равно поступай по-своему. жөн гана өздөрүнүн жолдору менен барышат. Год приходит в церкви, Бир жыл жыйынга келет, 5 лет приходит в церкви, 5 жыл жыйынга келет, 10 лет ходит в церкви, 10 жылдын ичинде жыйынга барат. жизнь не меняется. Бирок жашоосу өзгөрбөйт. Почему? Эмне үчүн? Потому что перед словом не может смириться душа. Анткени Кудайдын сөзүнүн алдында Кудайдын сөзү менен макулдашбайт. Поэтому какое слово Бог не говорил бы нам, Ошондуктан кандай гана сөз айтпасын Кудай бизге, в конце концов не важимые словом Господа, аягында Кудайдын сөзү менен жетектей ала алышпайт. а важимые своими мыслями. Бирок өздөрүнүн ойлору менен жетектелишет. Поэтому такой человек умнее, чем пастор, Ошондуктан ошондой адам ал пастордун дагы акылдуураак, умнее, чем это старший брат, старшая сестра. жана атайын коюлган кызматчылардан дагы акылдуураак. И поэтому они поступают по-своему. Ошондуктан алар өздөрүнүн жолдору менен бир нерсе кылышат. Когда мы ремонт делаем, Качан биз оңдоо түзөө иштерин жүргүзгөндө, я не разбираюсь с этим делом. бул ишти мен кантип кылышты билбейм. Я всегда спрашиваю Мен дайыма сурайм. у брата, Биздин бир туугандан, кто это знает. буну ким билет деп. А брат как это смотрит? Буну мындай кандай деп эсептейсиз? Это дорого, недорого? Бул кымбатпы же арзанбы? Так работать нормально? Эгерде биз ушинтип иштесек жакшы болобу? Потому что я не знаю. Анткени мен билбейм. Когда я не знаю, Качан мен билбегенде, естественно, я принимаю то, что знающий человек говорит. албетте чыныгы билген адамдан эмне айтса ошону кабыл алам. Библейский принцип очень простой. Ыя китептеги принцип абдан жеңил. Знающий человек, не знающий человек встречается, Качан билген жана билбеген адам көрүшкөндө, тогда знающий человек не становится незнающим. билген адам анда билбеген адам болбойт. Незнающий человек становится знающим. Бирок билбеген адам биле алат, билген адам болот. Как с неба дождь идет, Качан асмандан жаан жаагандай, тогда вода где собирается? анда суу кайсыл жерде топтолот? В вершине горы не собирается, Ал тоонун чокусунда чогулбайт, в низком месте. жапыс жерде чогулат. Там само собой собирается. Ал жерде өзүнөн өзү эле чогулат. Так где не знающий человек встречается, Ошондуктан качан билген жана билбеген адам көрүшкөндө, то, что знающий человек говорит, само собой передается в сердце незнающего человека. ошондо билген адам айткан нерсе автоматтуу түрдө билбеген адамдын жүрөгүнө түшөт. Другими словами говоря, можно учиться. Тескерисинче айтканда үйрөнө алат. Можно учиться. Үйрөнө алат. Когда человек себя считает незнающим, Качан адам өзүн билбеген адам деп эсептегенде, тогда через встречу, ошондо ал көрүшүү аркылуу, через общение, баарлашуу аркылуу, через диалог маектешүү аркылуу можно учиться үйрөнө алат. многому. Көп нерсеге. То есть человек, который не меняется, Бирок өзгөрбөгөн адам, какой человек не меняется, кандай адам өзгөрбөйт? не может учиться у другого. Башкадан үйрөнө албаган адам. Почему не может учиться у другого? Эмне үчүн башкадан үйрөнө албайт? Потому что считает, что я все знаю. Анткени ал мен баарын билем деп эсептейт. Если человек себя считает знающим, Эгерде адам өзүн билген адам деп эсептесе, с того момента ни одно слово окружающего не попадает в сердце этого человека. ошол учурдан баштап өзүндөгү адам эмне деп айткан болсо, ошол сөз дагы кирбейт. Был человек по имени Савл. Шаул деген адам болгон. После он стал Павлом. Андан кийин ал Павел болгон. Он среди фарисеев самый лучший фарисей был. Фарисейлердин арасында эң мыкты фарисей болчу. Он самый умный человек был. Эң акылдуу. Однажды он слушал слово от учеников Иисуса. Бир жолу ал Исанын шакирттеринен сөз уккан. Мы видели воскресшего Иисуса. Биз тирилген Исаны көрдүк. Мы разговаривали с ним. Биз аны менен маектештик. Когда Савл слушал такое слово, Качан Саул ошол сөздү укканда, сразу такая реакция появилась. мындай Такая душа появилась. ошондой жүрөк пайда болду. Это ложь. Бул калп. Мертвый человек воскреснуть такое быть не может. Өлгөн адам кантип тириле алмак эле, мындай мүмкүн эмес. Я никогда такого не видел. Эч качан мындай нерсени көргөн эмес мен. Это вред. Бул жон гана эч нерсе эмес. Они наивных людей обманывают. Жон гана ишеничтүү ишенген эле адамдарды алдап жатышат алсыз. Немедленно таких надо посадить в темницу. Күтүлбөстөн ошондой адамдарды түрмөгө отурулуш керек. Почему так происходит? Эмне үчүн мындай болот? Откуда он знает, что Иисус воскрес или нет?
Ал кантип биле алат Иса тирилген же тирилген жоктугун? Как он уверен, что Иисус воскрес, это не может быть? Кантип Иса тирилгендиги мүмкүн эместигин кантип биле алат? Очень простая причина. Бул абдан жеңил бар. Он был умным человеком, Ал акылдуу адам болгон, он был знающим человеком. билген адам болгон. Среди всех вас Сиздердин араңыздарда я лучше вас знаю. мен силерден каран жакшыраак билем. При том, когда вы говорите мне то, что мне непонятно, Мага түшүнбөгөн нерсени дагы айтып жатканда, я лучше вас знаю. силерге караганда жакшыраак билем. Поэтому я не могу считать, что, может быть, я не знаю. Ошондуктан мен балким билбейм деп эсептей албайм. Если я считал бы, может быть, я не знаю, Эгерде мен билбейм деп эсептесем, хотя мне непонятно, мага түшүнүксүз болуп жатса дагы, я могу принять ваше слово. мен сиздердин сөзүңүздөрдү кабыл алам. Но я считаю, что я лучше вас знаю. Бирок мен сиздердин жакшыраак деп билем деп эсептейм. Но вы говорите то, что мне непонятно, Бирок сиздер мен түшүнбөгөн нерсени айтып жатасыздар. тогда сразу я определяю, что вы не правы. Анда мен ошол заман сиздер туура эмес айтып жатасыздар деп эсептейм. Вы ничего не знаете. Сиздер эч нерсе билбейсиздер. Вы говорите ерунду. Жөн гана жок нерсени айтып Я жатасыздар. лучше вас знаю. Силерге караганда мен жакшыраак билем. Человек, который считает, что я знаю, Качан кандай адам мен өзүм билем деп эсептегенде жакшы. не может принять то, что отличается от своего мнения. Өзүнүн оюнан айырмасы бар нерсени кала албайт. Если Савл, он считал бы, я ничего не знаю, Эгерде Саул мен эч нерсени билбейм деп эсептесе, хотя я никогда не видел, что воскреснет это мертвый человек, мен эч качан өлгөн адам кайрадан тирилбегенин көрбөсөм дагы, так как я не знаю. анда мен билбейм. Поэтому, возможно так. Балким ошондой болушу мүмкүн. Может быть, они правы. Балким алар туура айтып жатышат. Он принял бы это слово Ошол сөздү кабыл алмак и сказал бы так. жана мындай демек. Я этого не знал. Мен буну билген эмесмин. У меня в жизни такого опыта не было. Менин жашоомдо мындай нерсе болгон эмес. Действительно, человек можно воскреснуть, оказывается. Чынында өлгөн адам кайрадан тириле алат турбайбы? Тогда он не гнал бы из церкви Божией. Анда Кудайдын жыйынын кумак эмес. Тогда он не стал бы противником Богу. Анда Кудайга каршы чыкмак эмес. Почему он гнал церкви Божией? Эмне үчүн Кудайдын жыйындарын ал чачыраткан? Почему он посадил верующих? Ишенген адамдарды эмне үчүн түрмөгө тургузган? Притом он считает, что я служу Богу. Ал ушинтип мен Кудайга кызмат кылам деп эсептесе дагы, Я для Бога это все мен делаю. бунун баарын Кудай үчүн кылып жатам десе дагы, Почему он так поступил? эмне үчүн ал андай кылды? Потому что он думал, что я лучше вас знаю. Анткени мен силерге караганда жакшыраак билем деп эсептеген. По пути в Дамаске Дамаскка бара жаткан жолдо свет сиял с неба. асмандан жарык болду. Он упал на землю, Ал жерге кулады услышал голос. жана үн укту. Савва, Савва, что ты гонишь меня? Саул, Саул, эмне үчүн мени кууп жатасың? Он трепетя отвечает. Ал 3 жолу жооп берген. Кто ты, Господи? Сен кимсиң, Теңир? Кто сейчас мне говорит? Муну мага ким айтып жатат? Я Иисус, которого ты гонишь. Мен сен кууп жаткан Исамын. Савва вообще шокировал. Шоул абдан таң калган. Что? Эмне? Что? Эмне? Ты Иисус? Сен Исасыңбы? Правда ты воскрес? Сен чынында кайрадан тирилдиңби? Правда ты жив? Сен чынында тирүүсүңбү? Я вижу, что тебя распяли на кресте. Мен сени айкашчыга кадагандыгын көргөм. Я вижу, что тебя похоронили. Сени көңгөнүн дагы көргөм. Оказалось, действительно ты жив? Чынында сен тирүү экенсиң. Оказывается, эти ученики Иисуса, они свидетельствовали, это была правда? Чынында Исанын шакирттери айткан нерсе туура болду. Чын беле. Он первый увидел себя Чынында ал биринчи жолу өзүн көрө алган. во свете. Жарыкта. Что я делал на самом деле? Мен чынында эмне кылып жаткам? Оказывается, они были правы, Чынында алар туура болушкан экен. но я считал, что они все обманщики. Бирок мен алардын баардыгы калдамчы деп Я эсептегем. их посадил в темницу. Мен аларды түрмөгө тургузгам. Когда Стефана убили, Качан Стефанды өлтүргөндө, я сказал, давайте, убейте. мен аларды келгиле өлтүргүлө деп айткам. Что я вообще натворил? Мен эмне гана кылдым? Как я против Бога поступил? Мен кантип Кудайга каршы чыктым? Впервые он увидел себя. Биринчи жолу ол өзүн көрө алган. Когда это происходит, Качан ушундай нерсе болгондо, во свете. жарыкта. Когда свет сиял на него, Качан жарык ошого тийгенде, во свете увидеть себя. ал жарыкта өзүн көрө алган. Совсем по-другому. Абдан башкача. До этого он считал, что я хороший верующий. Ага чейин абдан жакшы ишенген адаммын деп Я эсептеген. для Бога все делаю. Мен Кудай үчүн баарын кылып жатам деп. Я для общества, я таких людей я посадил в тюрьму. Коом үчүн мен ушундай адамдарды отургуздум деп. Пока он был во тьме, Ал караңгыда жүргөндө, он считал себя лучшим верующим. ал өзүн эң мыкты ишенген адам деп эсептеген. Когда свет сиял на него, Качан жарык ага тийгенде, во свете впервые увидел себя. жарыкта өзүн биринчи жолу көрө алды. Оказывается, я хулитель,
чынында мен жалганчы экенмин. Я противник. Мен каршы чыккан адаммын. Оказывается, я на этом свете самый злой человек. Чынында бул жарык дүйнөдө эң жаман адам экенмин. Амин. Амин. С этого момента Ошол учурдан баштап он начинает получить руководство. ал жолду алып баштады. Давайте посмотрим. Карайбыз. Книга Деяния, 9 глава, Элчилердин иштери 9-бөлүм, 8 стих. 8-ырса. Савл встал с земли, с открытыми глазами никого не видел, и повели его за руки и привели в Дамаск. Ордунан турган Шабыл көздөрү ачык болгонуна карабастан эч кимди көргөн жок. Аны колуна жетелеп Дамаска алып келишти. Пока во свете себя не увидел, Ал жарыкта көргөнгө чейин өзүн, он сам шел ал өзү бара жаткан. по своему хотению, Өзүнүн каалоосу боюнча, по своему желанию. өзүнүн каалаган нерселери боюнча, Он сам вел себя. ал өзүн өзү жетектеген. Когда во свете увидел себя, Качан ал жарыкта өзүн көрүп алганда, он уже никого не видит. ал эч кимди көргөн эмес. Он сам не может вести себя. Ал өзүн жетектей алган эмес. С того момента другие люди именно водят его. Ошол учурдан баштап башка адамдар аны жетектеген. Пока вы во свете себя не увидите, Силер өзүңүздөрдү жарыкта көргөнгө чейин вы сами себе принимаете решение жизни. жашооңуздарда өзүңүздөр чечим чыгарасыздар. Пока во свете себя не увидите, Жарыкта көргөнгө чейин өзүңүздөрдү вы сами живете по вашему плану, по вашему желанию. өзүңүздөрдүн каалооңуздар боюнча, планыңыздар боюнча жашайсыздар. Однажды, когда Слово Бога сияет на вас, Бирок бир жолу качан Кудайдын жарыгы силерге тийгенде, когда вы увидите себя в Слове Господа, Кудайдын шартында көрө алганда, тогда ваша душа опустошается. ошондо силердин жүрөгүңүздөр макулдашат. Тогда вы увидите свой настоящий вид. Ошондо өзүңүздөрдү көрө аласыздар чыныгы. С того момента человек может получить руководство. Ошол учурдан баштап жетектөө ала алат. Уже сам себя вести не может. Өзүн өзү эми жетектей албайт. Поэтому просит, кто-то меня ведет. Анан ошондуктан сурайт, мени кимдир бирөө жетектесе экен деп. С того момента может получить руководство Духа Святого. Ошол учурдан баштап ыйык рухтун жетектөөсүн ала алат. Аминь. Аминь. Езекииль 47 глава, 9 стих. Езекииль 47 глава, стих 9. Нашли? И всякое живущее существо, присмыкающееся там, где войдут две струи, будет живо. И рыбы будет весьма много, потому что войдет туда эта вода, и вода и море сделаются здоровыми. И куда войдет этот поток, все будут живо там. 147-бөлүм 9-урсап. Эки агым кирген жерде деңиздеги ар кандай түрү жандыктар, сойлоп жүрүүчүлөр түрү болот. Балык өтө көп болот, анткени бул суу ошол жака коюлат. Ошондо деңиздин суусу таза болуп калат. Бул суу кайда коюлса, ал жерде баары түрү болот. 11 стих. 11-урсап. Болото его и лужи его, которые не сделаются здоровыми, будут оставлены для соли. Анын саздарын менен чөйттөрү тазаланбайт, алар туз үчүн калтырылат. Да. Библия говорит, что Китеп мындай дейт: Слово Бога это есть слово всезнающего Бога. Кудайдын сөзү бул бардыгын билген Кудайдын сөзү. Если вы считаете себя незнающими, Эгерде өзүңүздөрдү билбеген адам катары эсептесеңиздер, с такой опустошенной душой вы читаете Библию, ушундай момун жүрөк менен китепти окусаңыздар, тогда Библия научит вас жизни духовной. анда китеп силерди руханий жашоого үйрөтөт. Пока вы читаете Библию, Качан китепти окуп жатканда, как надо с людьми разговаривать, кантип адамдар менен баарлашыш керек, как надо вести себя, кантип өзүн алып жүрүш керек, как надо поступить, кандай кылыш керек. Библия учит вас такой жизни. Китеп ушундай жашоого үйрөтөт. То есть, где это слово Бога попадает,
кайсыл жерге Кудайдын сөзү түшсө, все оживляется, бардыгы тирилет, все меняется, бардыгы өзгөрүлөт. как это живой поток. Бул тирүү Это попадает, качан бул тирүүсү Всё меняется. бардыгы өзгөрөт. но есть и земля, которая не меняется. Бирок өзгөрбөгөн жер бар. Болото и лужи. Бул чөт жана саз. Какая земля? Кандай жер? Уже мокрая земля. Бул суу жер. Земля, которая считает, я все знаю. Бул жер мен бардыгын билеп деген. Я уже знаю. Мен билем. Туда ни одно слово не попадает. Ага бир дагы сөз түшө албайт. Это слово Бога не может менять жизнь этого человека. Ал сөз ошол адамдын жашоосун өзгөртө албайт. Потому что уже мокрая земля. Анткени куюлганга чейин эле суу жер. Без этой воды, Ал суу жок, без этого потока, ал уже жок, считает, что я знаю. ал мен билем деп эсептейт. Поэтому такая земля не меняется, написано. Ошондуктан мындай жер өзгөрбөйт деп жазылып турат. Я 16 лет ходил в церкви. Мен 16 жаштан баштап жыйынга бара баштагам. Однажды я пришел в церкви, Бир жолу мен жыйынга келгем. человек, который знает это истину, Чындыкты билген адам со мной начал беседовать. мен менен баарлаша баштады. Он мне так сказал: Ал мага мындай деди. молодой человек, Жаш бала, если греха нет, эгерде күнөө жок болсо, тогда в рай попадет. анда асман башчысынан түшө Если аласың. есть грех, Эгерде күнөө бар болсо, тогда в ад попадет. анда тозокко барасың. Ты где находишься? Сен кайсыл жерде турасың? Знаете, почему нужно общение? Билесиздерби эмне үчүн баарлашуу керек? Пока я не имел общения с человеком, который знает эту истину, Мен ошол чындыкты билген адам менен баарлашканга чейин, я думал, что я спасен. мен куткарылгам деп эсептегем. Я думал, что я в рай попаду. Мен бейишке бара алам деп эсептегем. Но когда я встретился с человеком, который знает истинное слово, Бирок чынында чындыкты билген адам менен көрүшкөндө, одно слово разрушает мою веру. бир сөз менин баардык ишенимди буза алган. Греха нет, тогда в рай попадет. Күнөө жок болсо, анда сен бейишке бара аласың. Грех есть, тогда в ад попадет. Күнөө болсо, анда сен тозокко барасың. Ты где находишься? Сен кайсыл жерде жайгашып турасың? Я не мог ответить, что у меня нет греха. Менде күнөө жок деп жооп бере алган эмесмин. Тогда я обнаружил, что я в ад попаду. Ошондо мен тозокко бара жатканымды биле Но у алгам. человека есть и гордая душа. Бирок адамдын текебир жаны бар. Но логично так, что я в ад попаду, Логикалык чиктен караганда мен тозокко барам. но не хотел признаться, что я в ад попаду. Бирок мен тозокко барарымды мойнума алгым келген эмес. Поэтому я не ответил. Ошондуктан мен жооп берген жокмун. Я просто про себя думал, Мен жонгон өзүмдүн ичинде ойлогом. я теперь всем сердцем буду только служить Господу, Эми мен чынында чын жүрөктөн Кудайга кызмат кылам деп. чтобы перешел на ту страну, где нет греха. Күнөө жок тарапка өтө алыш үчүн. И на другой день Анан кийинки күнү я увидел, что, оказывается, Слово Бога опустошает нас. чынында бизди Кудайдын сөзү бошото тургандыгын. Тот человек, который со мной общался, Мен менен баарлашкан адам, он просто Библию открыл. ал жөн гана эки китепти ачкан. Если он сказал бы, что, ой, наша церковь так говорит, тогда я был бы против. Эгерде биздин жыйын мындай деп айтса, анда мен каршы чыкмакмын. Он молча Библию открыл. Ал жөн гана эки китепти акырын ачты. И стих Писания показал, Анан жазууну көрсөттү. к Римлянам 3:20. Римдиктерге 3 жана 23 сап. Делами закона никакая плоть не оправдается перед ним. Дененин иши менен Кудайдын алдында эч кандай дене ыйыктала албайт. У меня было усердие. Актыла албайт. Менде абдан аракет көп болчу. Я буду всем сердцем служить Богу. Мен чын жүрөктөн Кудайга кызмат кылам. Это было мое усердие. Бул менин аракетим болчу. Пока у меня в душе есть такое усердие, Ошондо менде аракет болгондо, Слово Бога не может стать моей новой жизнью. Кудайдын сөзү менин жаңы жашоом боло албайт. Слово Бога не может стать моим новым путем. Кудайдын сөзү менин жаңы жолум боло албайт. Потому что мое усердие хозяйничает. Анткени менин аракетим кожоюн болуп жатат. Чтобы Бог стал моим хозяином, Мен Кудай менин кожоюну болуш үчүн Бог сначала опустошил меня мени биринчи кыйроого учуратты. через Его Слово. Анын сөзү аркылуу Делами закона Кудай мыйзамдын иши менен никакая плоть не оправдается перед Ним. эч кандай дене актыла албайт. Вчера этот человек сказал, что я в ад попаду. Кече ошол адам мага тозокко барасың деген. Тогда я отказался, Андай мен баш тарткам. потому что это Его Слово. Анткени ал анын сөзү болчу. Но когда Слово Писания говорит, Бирок качан эки китеп айтып жатканда никакая плоть не оправдается перед Ним. эч кандай дене
анын жанында акталбайт. Слово Бога говорит, что я же в ад попаду. Кудайдын сөзү мен тозокко бара жатам деп айтып жатпайбы? Я не мог отказаться. Мен баш тарта алган эмесмин. Потому что это не слово человека. Анткени ал адамдын сөзү эмес болчу. Это было слово Бога. Ал Кудайдын сөзү болчу. Я впервые перед Богом признался. Мен биринчи жолу өз чынында мойнума алдым. Господи, помилуй меня. Кудай мага ырайым кыл. Я попаду в ад. Мен тозокко барам. Тогда мое усердие закончилось. Ошондо менин аракетим аягына чыкты. Вся моя сила старания закончилась. Менин бардык аракетим жана күчүм түгөндү. Перед Богом впервые у меня душа стала опустошенной. Биринчи жолу менин жаным кыйроого учурады. Впервые в жизни я мог только надеяться на Господа. Биринчи жолу мен Кудайга үмүттөнө алдым. Тогда на следующий день Экинчи күнү Бог показал мне это слово. Кудай мага бул сөздү көрсөттү. 1 Иоанна, Биринчи Жакан, 1 глава, 9 стих. биринчи бөлүм 9-сап. Если исповедуем грехи наши, то Он, будучи верен и праведен, простит нам грехи наши и очистит нас от всякой неправды. Эгерде күнөөлөрүбүздү мойнубузга алып ачык айтсак, ишенимдүү жана адилеттүү Кудай күнөөлөрүбүздү кечире жана бизди бардык адилетсиздиктен тазалайт. На протяжении 16 лет я думал, что я это слово знаю. 16 жыл бою мен бул сөздү билем деп эсептегем. Поэтому на основании этого слова Ошондуктан ушул сөздүн негизинде я каялся. мен томбоо кылгам. Прости! О кечир! Прости, Господи! Теңир мени кечир. Ты же сказал, Сен чында мындай деп айтпадыңбы? если я исповедую, Эгерде мен тобо кылсам, прости нам грехи наши. сен менин күнөөлөрүмдү кечиресиң. Поэтому я просил прощения. Ошондуктан мен кечирим сурагам. Прости, Господи. Теңир кечир. Я такой грех совершил. Мен мындай күнөөлөрдү аткардым. Прости меня. Мени кечир. Я надеялся. Мен абдан үмүттөнгөн. По этому слову Ошол сөз боюнча Бог очисти меня, Кудай мени актайт, прости мне мои грехи. менин күнөөлөрүмдү кечирет. Но была проблема. Бирок бир маселе бар болчу. После этой молитвы Ошол сыюудан кийин все равно в душе у меня был грех. менин жүрөгүмдө күнөө бар болчу. Снова молился, Кайрадан сыюнчум, снова каялся, кайрадан тобо кылчум, снова исповедовал. кайрадан бардык Все күнөөдү мойнума равно алчум. в душе у меня все равно был грех. Ага карабастан менин жүрөгүмдө күнөө калчу. Я не мог понять. Мен түшүнө алган эмесмин. Почему? Эмне үчүн? На основании Библии Эки китептин негизинде я же просил прощения. мен кечирим сурабадымбы? Почему все равно у меня есть грех? Эмне үчүн дагы карабастан менде күнөө бар? Вам не интересно? Сизге кызыктуу эмеспи? Оказывается, я этого слова неправильно понял. Чынында бул сөздү мен туура эмес түшүнгөн экем. Не зная смысл этого слова, я думал, что я знаю. Бул сөздүн маанисин билбей туруп мен билем деп эсептегем. Посмотрим. Карайбыз. 7 стих. 7-ырса. Если же ходим во свете, подобно как Он во свете, то имеем общение друг с другом, и кровь Иисуса Христа, Сына Его, очищает нас от всякого греха. Ал жарыкта болгон сыяктуу биз да жарыкта жүрсөк, анда бири-бирибиз менен мамилебиз бар. Жана анын уулу Исанын каны бизди ар кандай күнөөдөн тазалайт. Вам надо хорошо читать Библию. Сиздер эктепти жакшы окушуңуздар На керек. 9 стихе 9-ырсапта не написано, что исповедание очищает нас от всякого греха. Так не написано. тоогулу бизди ар кандай күнөөдөн тазалайт деп жазылган эмес. Не написано, что исповедание очищает нас от греха. Такого слова нету. Мойнубузга алган нерсе бизди күнөөлөрдөн тазалайт деп жазылган эмес. Очищает нас от греха только кровь Иисуса Христа. Күнөөлөрүбүздү бир гана Исанын каны тазалайт. Аминь. Аминь. Тогда почему здесь написано, что надо исповедовать? Анда эмне үчүн мойнубузга алып ачык айтыш керек деп жазылып турат? Потому что Иисус уже 2000 лет назад уже умер. Анткени Иса 2000 жыл мурун каза болгон. Уже за все наши грехи уже пролил кровь. Биз үчүн өз канын төккөн. Но если я говорю, что у меня нет греха, Бирок менде күнөө жок деп айтып, если я говорю, что я не согрешил, мен күнөө кетирген жокмун деп, тогда кровь Иисуса Христа мне не нужна. ушинтип айтсам, анда Исанын каны мага кереги жок. Не потому, что исповедание очищает меня от греха, исповедую.
мойнумга алган нерсе мени тазалагандыктан эмес. Исповедание почему нужно? Чтобы признаться, я нуждаюсь в твоей крови. Мойнга алып таза мойнга алуу бул мени эмнени биттирет. Поэтому не исповеданием грехи прощаются. Ошондуктан мойнунга алгандыктан күнөөлөр кечирилбейт. Чтобы признался, что я грешник, это один раз достаточно. Чынында мен күнөөкөр экенмин дегенди мойнунга алган бул жетиштүү бир жолу. Тогда мы можем принять для такого меня кровь Иисуса Христа, все мои грехи уже очистила. Ошондо чынында ушундай мендей адам үчүн Исанын каны төгүлүп мени актаган экендигин биле алабыз. Правда, я согрешил, Мен чынында мен күнөө кетирдим. но Иисус за все мои грехи отдал свою жизнь на кресте. Бирок Иса менин баардык күнөөлөрүм үчүн өз жашоосун экаш чыгачта берди биз үчүн. Ибо возмездие за грех Өмүрүн. смерти. Анткени өлүм үчүн кон бул өлүм. Күнөө үчүн. Мы согрешили, это факт. Биз күнөө кетиргендигибиз бул факт. Но Иисус оплату греха для нас заплатил, тот факт. Бирок Иса биз үчүн кон төлөгөндүгү дагы бул факт. Поэтому, хотя мы согрешили, Ошондуктан биз күнөө кетирсек дагы, но через кровь Иисуса Христа бирок Иса Мошаяктын каны аркылуу за все наши грехи Иисус заплатил. биздин баардык күнөөбүз үчүн Иса төлөгөн. Поэтому у нас нет греха. Ошондуктан бизде күнөө жок. Поэтому мы не грешные. Ошондуктан биз күнөөкөр эмеспиз. Поэтому мы праведные. Ошондуктан биз адилбиз. Аминь. Адил адамдар, аминь. Я этого не знал, Мен буну билген эмесмин. но думал, что я знаю Бирок мен Иисуса. билем деп эсептегем Исаны. Но думал, что я верю в Иисуса. Мен Исага ишенем деп эсептегем. Оказывается, как Савл, А чынында Шабул катары Шабулдай, я тоже не знаю точно. мен дагы чын билбей, Я был противником. мен каршы чыккан болгон адам. Я был противником кому? Мен каршы кимге чыккам? Иисус. Исага. Давайте посмотрим. Карайбыз. К евреям, Еврейлерге 10 глава, 10 бөлүм, 26 стих. 26 ырса. Ибо если мы, получив познание истины, произвольно грешим, то не остается более жертвы за грехи. Эгерде биз чындыкты билип туруп, атайлап күнөө кылсак, анда күнөөлөр үчүн чалындан турган башка курмандык жок. 29 стих. 29 ырса. То сколь чакчающему думаете наказанию повинен будет тот, кто попирает Сына Божия и не почитает за святую кровь завета, который освящен и Духа благодать оскорбляет. Кудайдын уулун жана өзүн ыйыктаган келишимди бекиткен канды тебелеп тепсеп, аны ыйык нерсе катары тутпаган ырайым рухун кордогон адам канчалык оор жазага тартылат деп ойлойсуңар. Я что увидел? Мен эмнени көрө алдым? Иисус уже очистил меня, Иса мени күнөөрдөн тазалаган, но я говорю, что я грешный. бирок мен күнөөкөрмүн деп айтып жатам. Это подобно тому, Бул эмнеге барабар? моя жена чисто помыла посуду Менин жубайым идиш аякты таза жууду и дала мне чистую посуду. жана мага таза идиш аяк берди. Я говорю спасибо, Мен ага рахмат деп айтып жатам. люблю тебя Мен сени жакшы көрөм деп. и снова мою. Бирок кайрадан мен аны жууп жатам. Я, если не знал бы, что она чисто уже помыла посуду, Эгерде мен анын ал таза жуугандыгын билбесем, тогда я снова мою, это не грех. анда мен кайрадан жуугандыгым бул күнөө эмес. Но если я уже знаю, Бирок мен билип туруп, что она уже чисто помыла посудой, таза жуугандыгын идиш аякты, притом я снова мою. бирок кайрадан мен аны жууп жатам. Это как Анда получается? бул эмнени билдирет? Произвольно. Да бул билип туруп, Зная, что она уже помыла, ал жуугандыгын я снова мою. мен кайрадан тазалап жууп жатам. Это получается попирает мою жену. Анда бул менин жубайым кылган нерсени тепсилеп жатам. Пренебрегаю тем, что она делала. Ал кылган нерсени четке кагып жатам. Она помыла посуду, это ничто, такой смысл. Ал идиш аякты жуугандыгы бул эч нерсе эмес дегенге барабар. Тогда я тоже таким был. Анда мен дагы ошондой болгом. Я 16 лет ходил в церковь. Мен 16 жыл бою жыйынга баргам. Я говорю, что Иисус, я верю в Тебя. 16 жаштан баштап мен Исага Иисус, ишенем деп, спасибо Тебе. Исага рахмат деп айткам. Ты за мои грехи умер. Сен менин күнөөлөрүм үчүн каза болдуң. Но я грешник. Бирок мен күнөөкөрмүн. Прости меня. Кечир мени. Я все время говорю, что спасибо, что Ты омыл меня. Мен чынын дайыма сен мени актадың деп айтам.
Потом говорит, что я грешник, поэтому прости меня. Бирок кайрадан эле мен күнөөкөрүм, мени кечир деп айтам. Как я говорю своей жене, спасибо, что ты чисто помыла посуду, Бул мен жубайыма сен идишак таза жуугандыгыңа рахмат. я снова мою. Бирок кайрадан жууп жатам. Это именно, зная, что она уже помыла посуду, Бул чынында ал жуугандыгын билип туруп, я снова мою. кайрадан жууп жатам. Это считаю, что значит, я считаю, что это посуда грязной. Бул эмнени билдирет? Анда мен бул идишакты таза эмес деп эсептейм. Если человек считает себя грешником, Эгерде адам мен күнөөкөр адаммын деп эсептесе, это значит, что Иисус недостаточно очистил мои грехи. анда Иса толугу менен таза жуалган жок деп эсептелет Иса. Если человек считает себя грешником, Эгерде адам өзүн күнөөкөрмүн деп эсептесе, это значит, что Иисус провалился на кресте. анда Иса бардыгын актай алган жок деп эсептелет. Савл, он был противником Иисуса. Шабул ал Исага каршы чыккан адам болгон. Думал, что я хорошо верю в Бога. Мен Кудайга жакшы ишенем деп Даже эсептеген. я тоже таким был. Мен дагы ошондой болгом. Я думал, что я хорошо верю в Бога, Мен Кудайга жакшы ишенем деп ойлогом. но оказалось, я был противником. Чынында мен ага каршы чыккан адам болгом. Противником кому? Кимге каршы чыккан адам? Иисус. Исага. Потому что я считал себя грешником. Анткени мен өзүмдү күнөөкөрмүн деп эсептегем. Это только во свете я увидел это. Мен муну жарыкта гана көрө алдым. Это я только в слове Господа увидел. Кудайдын сөзүндө гана. До этого я не знал, какой человек я. Ага чейин мен кандай адам экендиги көрө алган эмесмин. Поэтому нам нужно через слово увидеть себя. Ошондуктан Кудайдын сөзүн аркылуу өзүбүздү көрүшүбүз керек. Аминь. Аминь. Сегодня мы читали Библию. Мы читаем 8 стих, книга Есфир, 2 глава, 8 стих. Китепте окуйбуз. Бүгүнкү биз окуган жер Эстер. Когда объявлено было повеление царя и указ его, и когда собраны были многие девицы в престольный город Сузы под надзору Гегая, тогда взята была Есфир в царский дом под надзор Гегая, стража жен. Эстер 2 бөлүм 8 сап. Падышанын буйругу менен токтому жаралангандан кийин борбор шаар Шушанга көптөгөн кыздар чогултулуп, эгенин көзөмөлүнө тапшырылганда Эстер да падыша үйүнө падыша аялдарын кайтарган эгенин көзөмөлүнө алынган. Вы теперь ответьте, пожалуйста. Эми мага жооп бериңиздер сураныч. Почему эти много девицы собраны были? Эмне үчүн бул аялдар чогултулушкан? Эту историю знаете, да? Бул окуяны билесиздерби? Царь сейчас ищет свою жену половину. Азыр падыша өзүнө жубай издеп жатат. Многие девицы, Көп аял кыздар, они все хотели стать женой царя. алар падышанын жубайы болушкусу келген. Правда? Туурабы? Но там было такое правило. Бирок мындай эреже бар болчу. Есть евнух Гегай, который царь назначил, Эгей деген евнух бар болчу, падыша койгон. чтобы все эти девицы были под надзор, да, именно надзор этого Гегая. Ошол бардык кыздар ошол эгенин көзөмөлүндө болуш үчүн. Кто назначил этого Гегая? Бул эгейди ким койгон? Царь. Падыша. Тогда теперь царь кого ищет? Анда эми кимди издеп жатат падыша? Вам надо хорошо понять эту историю. Бул окуянын так түшүнүш керек. У царя была жена. Падышанын жубайы бар болчу. Ее зовут Астин. Анын аты Астин. Она была весьма красивая. Ал абдан сулуу болчу. И однажды царь позвал ее, Бир жолу ал аны чакырды. чтобы своим слугам показать ее красоту. Ал өздөрүнүн кулдарына анын сулуулугун көрсөтүш үчүн. Но эта Астин, она не захотела прийти. Бирок Астин келгиси келген жок. Поэтому царь прогневался. Ошондон падыша абдан ачууланды. Потом этого Астина выгнал, Ошондон ал Астинди кууп салды. что она вечно не может больше стоять рядом с царем. Анткени түбөлүккө чейин, акырына чейин падышанын жанына тура алган эмес. Теперь царь ищет другую жену. Эми кайрадан жаңы жубай издеп жатат. Какого человека ищет? Кандай адамды издеп жатат? Моя бывшая жена была красивая. Менин мурунку жубайым сулуу болчу. За то, что она красивая, Ал сулуу болгондуктан она меня не слушала. ал мени уккан эмес. За то, что она красивая, Ал сулуу болгондуктан для нее моя воля не важна. ал үчүн менин эрким маанилүү эмес болчу. Мое слово не важно. Менин сөзүм маанилүү эмес болчу. Она просто думала, что она умная, Ал жөн гана мен акылдуумун деп она эсептеген. красивая, Сулуумун деп. поэтому она по-своему поступила. Ошондуктан ал өзү каалагандай кылган. Теперь я ищу другого человека, Эми башка адамды издеп жатам. кто уважает мою волю, Ким менин эркимди баалайт? кто уважает мое слово. Ким менин сөзүмдү
урматтайт. Чем надеяться на свою красоту, Өзүнүн сулуулугуна таянганга караганда, кто только надеется на мое слово, ким бир гана менин сөзүмө таянат, такого человека ищет. ушундай адамды издеп жатат. Поэтому сразу их не позвал. Ошондон аларды ошол заман чакырган жок келери менен. Тренировка идет, тренировка. Ал жерде тренировка болгон. В течение года Машыгуу бир жылдын ичинде тренирует этих девиц. ошол кыздарды машыктырат. Потому что какие девицы собрались? Анткени кандай кыздар чогулду? Некрасивые Сулуу эмеспи? или в своем районе самые Же красивые? өздөрүн гана райондо эң сулуу. Да, в своем районе самые красивые собрались. Ооба, чынында өздөрүнүн районунда эң сулуулар чогулушкан. Поэтому красивые девицы, они подчиняются воле царя или нет? Ошондон сулуу кыздар алар өз падышанын эркине ийилеби же ийилбейби? Вот сразу он понял, что не подчиняется. Ал ошол заман түшүнө алды ийилбеген деген. Умный человек, Акылдуу адам, красивый человек, сулуу адам, добрый человек, боорукер адам, человек, который верит в себе. өзүнө ишенген адам. Для такого человека Ошондой адам үчүн не воля царя самое важное. падышанын эрки маанилүү эмес. Поэтому нужна тренировка. Ошондуктан машыгуу керек. Царь такое правило дал. Падыша мындай эреже берди. В течение полгода Жарым жылдын ичинде вот только маслом надо чистить себя. бир гана май менен өзүңөрдү тазалаш керек. Еще полгода Жана жарым жыл ароматами надо чистить жыпар себя. жыттар менен өзүңөрдү тазалашыңар керек. Как царь приказал, Кандай буйрук кылса падыша, как царь сказал, кандай эмне деп айтса, я назначил Гегая, мен эгейди койдум. чтобы вы все были под надзором Гегая. Ал бардыгы анын көзөмөлүндө болуш үчүн. Теперь царь смотрит, Эми падыша карайт. кто слушает Гегая, Эгейди ким угуп жатат? кто это слушает мою волю, Ким менин эркимди угуп жатат? именно выше всего поставить мою волю. Ким эң бийик менин эркимди койду? Но эти девицы, Бирок бул кыздар у них эти амбиции. өздөрүнүн каалоолору бар. О, я хочу стать царицей, Ой, мен падыша болгум келет. потому что в моем регионе я самая красивая. Падышанын жубайы болгум келет, анткени мен эң сулуумун бул Я райондо. могу стать царицей. Мен падышанын жубайы боло алам. Все они надеются на себя, Ошондо бардыгы өздөрүнө үмүттөнүшөт, все они надеются на свою красоту. өздөрүнүн сулуулугуна таянышат. Поэтому царь в течение года Ошондуктан бир жылдын ичинде тренировал их. аларды машыктырган. Это не так. Бул андай эмес. Вы разве не знаете, Силер эмне билбейсиңерби? почему Астина выгнал? Эмне үчүн Настинди кууп салгандыгын? Она была красивая, Ал сулуу болгон, но она презирала мою волю. бирок ал менин эркимди четке каккан. Я сейчас не ищу красивую девушку. Мен азыр сулуу кызды деп жаткан жокмун. Я сейчас ищу человека, который мою волю подчиняется, моей Азыр воле. менин эркимме баш ийген адамды издеп жатам. Кто меня слушает? Ким мени угат? Я же Гегая назначил. Мен эгейди койдум да. Кто именно, как Гегай говорит, так поступает? Ким эгей эмне десе ошондой кылган адам. Я это буду смотреть. Ошондой кылып жатат, мен аны карайм. Гегай в течение года их тренировал. Эгей аны бир жылдын ичинде машыктырган. И потом, уже день пришло, Ошондон акыркы күн келди. по очереди к царю приходит. Учуручу менен кирип жатышат. Тогда Кезек менен. все девицы, Анда бардык кыздар они слушали, что Гегай говорит, эгей айткан нерселерди угушкан. это надо принести. Ошону алып келиш керек. Хорошо, спасибо. Макул, рахмат. Потом они дополнительно просили. Анан дагы кошумча сурашчу. Но мне эта одежда не нравится. Бул мага көйнөк жокпой жатат. Давайте это Не. мне дай это как? Платье? Платье. Платье. Анда мындай мага көйнөк бер. Ой, мне нужно это бусы. Бул мага шуру керек бул. А мне нужно золото. Мага алтын керек. Они себя украшали. Ал өздөрүн кооздошкон. Не то, что Гегай говорит. Эгей айткан нерселер эмес, Они добавили. алар кошушкан үстүнө. Потому что они хотели стать царицей. Анткени алар канаша болушкусу келген. Поэтому они сами себя украшали. Ошондон өздөрүн өзү кооздошкон. Царь Куулашкан. смотрел, Ал падыша а карап, эта девочка, бул кыз она не приносила только то, что Гегай говорит. эгей айткан нерсени гана алып келген жок. Уходи отсюда. Бул жактан чык. Больше ты никогда меня не видишь. Мындан ары сен мени эч качан көрбөйсүң. Ты будешь под надзор другого евнуха. Башка койгон адамдын алдында болосуң. Ты будешь там вечно заключена. Ошол жакта сен түбөлүктө болосуң. Ты не думай больше меня видеть. Сен мындан ары мени көрө алам деп ойлобо. Царь выгнал. Падышаны кууп салган. Другая девочка вошла. Башка кыз келди. Она тут самая красивая принесла. Ал дагы эң сулуу нерселерди алып келди. Царь смотрел. Падыша карап, Она тут надеется на красоту. ал дагы өзүнүн сулуулугуна таянат экен. То, что я приказал. Мен айткан нерсе, буйрук кылган нерсе. То, что Гегай говорит. Эгей айткан нерсе. Она презирает. Ал аны четке кагып Выйди жатат. вон. Чыг ишке. Ты больше не можешь меня увидеть. Сен мындан ары мени көрө албайсың. Потом в очереди Эсфир. Эми Эстердин учуру келди. Обагы Царь что увидел?
Ал падыша эмнени көрө алды? Она, кроме того, Гегай назначил, Эге айткан нерседен башка другой не просит. эч нерсе сураган жок. Единственная девица, Бир гана жалгыз кыз. которая не надеется на свою красоту, Өзүнүн сулуулугуна таянбаган. она только надеялась на мое слово. Бир гана ал менин сөзүмө таянган. Она только надеялась на то, что я приказал. Мен айткан нерсеге гана Я буйрук кылган назначил нерсе гана. Гегая. Мен эгейди койдум. Он в течение года, Бир жылдын ичинде она правильно тренировалась. ал туура машыккан. Она опустошилась. Ал өзүн көрүү учуруна көрө алган. Она теперь только принимает мою волю. Эми ал менин гана эркимди кала алат. Ты достойна, ты моя жена. Сен татыктуусуң, сен менин жубайым болосуң. Она в глазах всех людей Бардык адамдардын алдында получила расположение. ал Это сегодня, эта история, бардыгына жакты. Бул окуя, это не история какой-то страны. бул кандайдыр бир жердин окуясы эмес. Это история о вашем спасении. Бул сиздердин куткарылып алгандыгыңыздар жөнүндө окуя. Все люди сегодня Бүгүнгө бардык адамдар Джишунда, в церкви тренируются. жыйында машыгышат. Не 1 год, Бир жыл эмес, не 2 года, 2 жыл эмес, 5 лет, 5 жыл, 10 лет. 10 жыл Слушай Слово Бога. Кудайдын сөзүн угушат. Все равно большинство людей до сих пор надеются на свою красоту. Бирок көбүнчө адамдар азыркыга чейин өздөрүнүн сулуулугуна гана ишенишет, До сих үмүттөнүшөт. пор своя амбиция не опустошена. Азыркыга чейин өздөрүнүн каалоосу, амбициялары ылдыйлаган эмес. Поэтому в сердце этого человека не может только надеяться на Слово Господа. Ошондуктан ал адам бир гана Кудайга ишене албайт. Но есть человек, как Есфир. Бирок эстердей адам бар. Мардохей ее воспитывал, Мордохай аны өстүрүп чоңойткон. Мардохей ее тренировал, Мордохай аны машыктырган. еще Гегай тренировал ее. Эгей дагы аны машыктырган. Она что поняла? Ал эмнени түшүнө алды? Моя красота Менин сулуулугум – это ничто. бул эч нерсе эмес. Сегодня вам надо одно понять. Сиздерге бүгүн бир нерсени түшүнүңүздөр керек. Сколько вы некрасивы не были бы, Канчалык сулуу болбоңуздар, сколько вы хорошие не были бы, канчалык жакшы болбоңуздар, сколько вы умные не были бы, канчалык акылдуу болбоңуздар, это абсолютно ничто. бул эч нерсе эмес. Перед Богом, Кудайдын алдында, сравнивая с Богом, Кудай менен салыштырып, это абсолютно ничто. бул эч нерсе эмес. Пока вы на это надеетесь, Бул ошол нерсеге таянганда, вы не можете жить властью царя. падышанын буйругу менен жашай албайсыздар. Где-то на уголках, брошенный. Бурчтарда ташталган, Даже лицо царя видеть не может. падышанын дагы жүзүн көрө алышпайт. Но есть человек, как Есфир. Бирок эстердей адам бар. Я же пленница. Мен деген кол мында. У меня нет родителей. Менин ата-энем жок. Я вообще никто. Мен эч ким эмесмин. Нет ничего на себя надеяться. Өзүнө өзү таланат турган эч нерсе жок. Она в своем сердце, Өзүнүн жүрөгүндө что царь сказал? падыша эмне деди? Гегая назначил. Эгейди койду. Тогда надо слушать, что Гегай говорит. Анда эге эмне десе ошону угуш керек. Только Гегай то, что говорит, это, я только это приношу. Бир гана эге эмне десе ошоного мен алып келем. Царь смотрел на нее. Падышага карап, Все девицы, бардык кыздар, они амбициями покрыты. алар өздөрүнүн каалоосу менен гана Все хотят только Покрывать. показать свою красоту. бир гана өздөрүнүн сулуулугун көрсөткүсү келишет. Для них не важно, какая у меня воля. Алар үчүн менин эрким кандай экендиги кызыксыз. Все выйдут. Барыңар чыккыла. Только Есфир. Бир гана эстер, Ты действительно мою волю приняла. сен чынында сенин гана менин эркимди кабыл алдың. Ты действительно только на мое слово надеялась. Сен чынында менин бир гана сөзүмө таяндың. Если ты теперь моя жена. Сенин менин жубайымсың. Когда вы станете перед Богом, Качан сиздер Кудайдын алдында турганда, большинство людей, которые надеются на свою красоту, адамдар өздөрүнүн сулуулугуна гана таянган, үмүттөнгөн, большинство людей, которые надеются на свою доброту, өзүнүн боорукердигине таянган, они будут брошены. алар калтырылат. Для спасения нашего Биздин куткарылуубуз үчүн Бог назначил только одного. Кудай бизге бирөөнү гана койгон. Бог назначил Иисуса Христа. Иса Машаяк. Теперь Бог смотрит, Эми карайт. кто только слушает Иисуса, Ким гана бир гана Кудайдын кто Исаны ко угуп мне жатат. приходит только по слову Иисуса, Ким Исанын сөзү менен гана мага келет. кто только надеется на то, что Иисус приготовит для него. Ким бир гана Иса даярдаган нерсеге үмүттөнөт. Бог смотрит на этого человека. Ошол адамга карайт. Этот человек надеется только крови Иисуса Христа. Бул адам бир гана Исанын канына таянат экен.
Этот человек действительно только надеется на то, что Иисус Христос приготовил. Бул бир чын гана Иса Машаяк даярдаган нерсеге гана үмүттөнөт экен. Этот человек действительно мою волю принимает. Бул чынында ушул адам менин эркимдик кабыл алып жатат. Давай, Царство Небесное. Кел бейишке асман башкачылыгына барабыз. Но большинство девицы, Бирок көп кыздар, большинство люди, көп адамдар называемые верующими, өздөрүн ишенген адамдар деп эсептеген. хотя в течение года тренировались, Бир жылдын ичинде машыкса дагы, ходили в церкви 5 лет, жыйынга 5 жыл барса ходили в дагы, церкви 10 лет, 10 жыл барса дагы, ходили в церкви 20 лет. 20 жыл барса дагы, До конца не понимаешь, что надеяться на свою красоту – это глупости. аягына чейин түшүнө алышпайт, өзүнүн сулуугуна таянган, үмүттөнгөн бул акылсыздык. И таким образом станут перед Богом, Ушундай нерсе менен Кудайдын алдында турушат, они будут брошены анда алар ыргытылышат. вечно. Түбөлүккө Больше никогда не может видеть лицо Господа. калтырышат жана Кудайдын жүзүн эч качан көрө алышпайт. Сегодня Есфир 2 глава. Бүгүн эстер 2 бөлүмдө Не просто Есфир стала царицей, об этом рассказывает. бир гана жон гана эстер каныша болгондугу жөнүндө айтылган жок. Эта история о нашем спасении рассказывает. Бул окуя биздин куткарылуу алгандыгыбыз жөнүндө айтып жатат. Вы сегодня на что надеетесь? Бүгүн сиздер эмнеге таянасыздар? Все мы согрешили, Эмнеге үмүттөнөсүздөр? Биз баардыгыбыз лишены славы Божьей. күнөө кетирип баардыгыбыз Кудайдын Но даңкына ажырадык. получая оправдание дар Кудайдын даңкына ажырап, бирок по благодати Его, Кудайдын ырайы менен искуплением во Христе Иисусе, Исанын ичинде акталып, человек, кто только надеется на это слово, станет перед Богом. бир гана ушул сөзгө үмүттөнгөн адам Кудайдын алдында тура алат. Ты действительно ты надеешься только на Иисуса, Сен чынында бир гана Исага үмүттөнөт экенсиң. которого я назначил. Мен койгон. Давай, ты в рай попадешь. Сен кел асман башкачына барасың. Но если человек, что Господь, я десятину отдал, Бирок мындай адам дагы бар, мен ондукту я бердим Кудай. квартиру продал, Мен өзүмдүн батиримди саттым. я малоимущих кормил, Мен колунда жокторго жардам бердим. я столько лет служила Мен Богу, ушунча жыл Кудайга кызмат кылдым. свою красоту показывает. Өзүнүн сулуулугун көрсөтөт. Тогда Бог что говорит? Анда Кудай эмне дейт? Почему ты меня не слушаешь? Сен эмне үчүн мени укпай жатасың? Я не сказал это. Мен муну айткан жокмун. Я не сказал, что красоту покажи. Мен сага сулуулугуңду көрсөт деп айткан жокмун. Я же Гегая назначил. Мен эгейди койдум да. Я же сказал, что его слушать. Аны укла деп айттым. Почему ты меня презираешь? Эмне үчүн сен мени четке кагып жатасың? Ты вечно меня не увидишь, как Астин. Аягына чейин эстинде болуп сен мени көрө албайсың. Как сатана первый в ад попал, Шайтан тозокко баргандай, ты тоже попадешь в ад. сен дагы тозокко барасың. Вечно меня увидишь больше. Эч качан түбөлүккө мени көрө албайсың. Эта история о нашем спасении показывает. Бул окуя биздин куткарып алгандыгыбыз жөнүндө көрсөтүп жатат. Амин. Амин. Сегодня кто вы? Бүгүн сиздер кимсиздер? Как Есфир только надеетесь на Слово Бога, Эстерде бол бир гана Кудайдын сөзүнө үмүттөнөсүздөр. только одного Слова Бога было достаточно, чтобы вы были спасены. Бир гана жалгыз сөзү Кудайдыкы жетиштүү беле биз куткарылып алыш үчүн. Тогда как Есфир вы попадете в рай. Эгерде ошондой болсо, анда эстерде болуп бейишке барасыздар. Если только Слово Бога недостаточно, Эгерде бир гана Кудайдын сөзү жетишсиз болсо, туда дополнительно себя украшать. анда өзүн кошумча кооздосо, Надеясь на красоту, вы хотите стоять перед Богом, сулуулукка үмүттөнүп Кудайдын алдында тургуңуздар келсе, тогда вы тоже будете брошены. анда сиздерде ыргытыласыздар. Амин. Амин. Поэтому сегодня это слово нам показывает точную волю Господа. За это и благодарим Бога. Ошондуктан Кудай бул окуя аркылуу бизге чындыгы биздин жүзүбүздү көрсөтүп ошондуктан биз ыраачылык билдиребиз. Вы верите, что вы все праведны? Сиздер баарыңыздар адилет экениңиздерге ишенесиздерби? Амин. Амин. Чем? Эмне менен? Вашей красотой Сиздердин сулуулугуңуздар мененби? или кровью Иисуса Христа? Же Исанын каны мененби? Амин. Аллилуйя. Амин. На Аллилуйя. этом закончим. Ошо менен аяктайбыз. Помолимся. Сыйынабыз. Отец Небесный, Асмандагы Ата, мы благодарим Тебя. биз сага ыраазычылык билдиребиз. Ты только через Иисуса Христа Сен бир гана Иса Машаяк аркылуу совершил наше спасение. бизди актадың. Мы куткардың. спасены Биз куткарылуу алдык. только тем, что Иисус совершил, Иса аткарган нерсе гана аркылуу. ничего не добавляя, Эч нерсе кошпой, больше себя не украшая. дагы өзүбүздү кооздобой, Одной крови Иисуса Христа было достаточно, Исанын бир гана каны жетиштүү болчу. чтобы мы стал женой Иисуса Христа, Биз Исанын жубайы болуш үчүн, чтобы мы попал в Царство Небесное. биз асман падышачылыгына бара алыш үчүн. Ты путь спасения явно показываешь через Библию. Сен китеп аркылуу чыныгы куткарылуунун жолун көрсөтүп жатасың. За это мы благодарим Тебя. Ошол үчүн биз сага ыраазычылык билдиребиз. Господь, помилуй нас.
Кудай сен бизге ырайым кыл. Как много девиц были брошены, Көп кыздар ыргытылгандай эле, калтырылгандай. так и сегодня многие называемые верующими будут брошены. Жанда өздөрүн ишенген адамдар деп эсептегендер да ыргытылат. Ты помилуй, чтобы они тоже поменяли душу. Сен дагы аларга ырайым кыл, өздөрүн жанын өзгөртүш үчүн жүрөгүн. Пока это 1 год не закончится, Бул 1 жыл бүткөнгө чейин, пока этот срок не закончится, ушул мөөнөт бүткөнгө чейин у них будет шанс получить прощение греха. алардан күнөөлөрдөн куткарылуу алуу мүмкүнчүлүгү болуш үчүн. Ты благослови нас, Господь. Сен бизге батаңды бер. Все мы поручаем в руки Твои. Биз баардыгын сенин колуңа тапшырабыз. Молились во имя Иисуса Христа. Исанысына сыйындык. Аминь. Аминь.